Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ve qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de biz Müslümanlarga uşintip ayırıldı. Allah Teala'nın jaratkan zatın özüne gana ibadat kılgıla, ata-enеңерге жақшылық кылгыла деп. Жақын деле карыялар үйүнө зыяратка барып келдим. Сайыз мезгилинде карыялар үйүндө 2-ден 3-тен 10-дон гана кыргыз апаларыбыз болсо, бүгүнкү күндө карыялар үйүнүн 50% кыргыз апалар, кыргыз аталарга толуптур. Ушул видеороликти көргөндөн кийин биздин ата-энелерге болгон мамилебиз 100% өзгөрөт деген үмүтүбүз бар. Атаңыздын бул дүниеден өткөнүнө канча жыл болду дейт? Маркум атам бул дүниеден өткөнүнө быйыл Рамазандын 5-inde 9 жыл болот. Атабыздын бул дүниеден өткөнүнө 2006 жылы өткөн болсо, 12 жылга толду. 2007 жылы каза болгон. Ошондо 10 жыл болуптур да. 2017 жылдын 8 сентябры болду. 8 март күнү 7 ай болот экен. Апаңыздын бул дүйнөдөн өткөнүнө канча убакыт болду дейт? Апаңыздын өткөнүнө бул дүйнөдөн 1,5 жыл болду. Апамдын бул дүйнөдөн өткөнүнө 30 жыл болду. 4 жылдан өтүп 5 жылдын жүзү болуп калды. 2000 жылдары май айында өттү. Мен жаш болсом деле апама мен сөз берет элем. Мен чоңойгондо апа мен айткам. Мен башка үй салам. Айттым го бул илгери үй салганда мен үйлөрдүн дубалдары текшелер көп болгондо. Ошондой айтат элем, бул эмне кереги бар бул текшелердин апага десем. Силерге кереги бар балам. Тетрадыңды коесуң, сумкаңды коесуң, кийимиңди коесуң депчи. Ошол мен жаш болсом керек бир 7-8 жашар, 7 жашар болсом эле мектепке барганмын да. Айтат элем да, мен чоңойгондо башка үй салам. Апа, мен мындай текше кылбаймын. Мен шифонер, шкаф коюп, ошондой кийимдерди сала турган коемун деп айтчумун да. Өкүнгөнүм ачылык амалына алып барып келсем деп аябай көп ниет кылчу элем. Тилекке каршы тагдыр, Кудай Тааланын тагдырына моюн сунабыз. Түбөлүктүү ата-энемдин жанында болом деген чоң ниетим бар эле. Дайыма кызмат кылам деген чоң ниетим бар эле. Бирок адам баласы чоңоюп, өзүнчө турмушка баягы жол тартып кадам таштай баштагандан кийин бизде турмуш шарт ошондой болуп калды. Биз айыл жерден ата-энебизден алысыраак боло баштадык да. Бүгүн кээ бир нерсесин ойлоп өкүнөм, эмне үчүн ошол кезде аткарбадым деп. Атам баягы өтүк масты деп коет. Ошондой өтүк масты тиктирип, ошо чоң атабыздын чепкенин берип, ушуну кийип хутбага чыксаң деп жөнөтүп бериптир. Ой, мен жаштык кылып аны эч кийген жокмун. Атамдын чепкенин бир жолу кийип жума хутбага чыгып койсоң болмок. Ал жерде жума хутбасы деп катердин анча-мынча чыгат элем. Ошол жерде мен көргүм келди атамдын чепкенини. Бүгүн өкүнөм, жарашпаса да, эски болсо да бир кийип албапмын. Мага окшоп башка балдар өкүнүп калбасын, бүгүн атаңардын тирүү көзүндө айткан нерсесин кубантып бир жолу болсо аткарып койгула. Мен bir işte кечигип калдым. Ушул менин арманым. Мен атамды ажыга алып бара албай калдым. Өзüm atama kızmat kıl alбай калдым. Ажыга.
3-көдөй чалды 7 улу ортого алып тооп кылганын көрсөм, Кабаны тегерегенден 7 өмүрүм сыздайт. Атам менен отуруп көптөгөн жакшы бир иш-чараларда бирге болуп отурсам, атамды каалайт элем мен неберелерине бүгүн жакшы бир батасын берип, ала деркелетип отурушун каалачумун, бирок Аллахтын тагдырына баш ийебиз, баарыбыз мусулманбыз. Ушунчалык бекем инсан болгондон мен бүгүн атамдай боло албай атам. Кадамжайдын укнасына жеткенде айылдан звонок келип калды. Кайтыш болуп кетти. Ошол маселе бүгүнкү күнгө чейин жүрөгүмдү. Siz apаңызды сагындыңыз, азыр жаныңызда болсо, эмне деп атар элеңиз дейт. Apa deyt elem, apam deyt elem. Janında bolsa butuna çıklar elim. Apa deb kucaktab jittar elim. Apamın akırgı sözü esinde. Bir şeytan orup operasiya bo'lib borgandan keyin biz yaşadık. Adamlar köp uyda bir şeytan Fruzyadan keledi ekan deb uyga kelip yursa men oylapman. Apamni kelishini kütüp atgan turbayбы demiş. Biz yaşmızda bilmeymiz. Көрсе insanların bardıq qoşuna kolun tuğanların bardıq bilgen ekan. Бұл operasiya болып жетат, жашаганга мүмкүнчүлүгү жок demiş. Келип эле скорый помощь менен көтөрүп үйгө алып киришкен. Bir neçede bile bir ölçülüsü ukpayt takpam şey canı var otkan, canı var otkan. Anam kokustan atam. Tur baldarın geldi görüş. Yine bizi türedi. 9 ay kursanda götürüp yürüdü. 2 yıl ak sütün verdi. Biz için yaşausunu adınadı. Enenin süyüsü bu dünyadaki en taza, tunuk, jana tübölüktü süyü bolu septiretti. Başka süyüler vaxtınca boluşu mümkün da. Biroq enenin balaga bolgan süyüsü bu öte taza, jana tunuk da. Ошондуктан men oylayım, sizden bizge bolgan süyüңүздү biz akтай albadık depçi.
Siz atаңızды сағындыңыз, hazır canınızda bolsa. Hazır canınızda bolsa emne dep atar eleniz. O atake, atacan degen sözden artık hiçbir eme yok. Atamdı sağındım o. Atam ötken yıldan meni çoğun bir tiregim jogotkanım sezdim. Atam bar kezde öte özgöçö anın daim duası menen bekem başka dilim. Biroq ötken yıldan ele sezdim ben. Bayağı tünükün tahajjudlarda olgan dualar atamda hiç kim dua kılbay kaldı. Siz atağınızı sağındınız, hazır canınızda bolsa mirava tarelеңiz. Atamın akırkı yıllar men atam canım atam dep söyleşçim. Atam canım atam dep söyleşçim. Kana ne canımızda bolsa. Bu uğullar akmak boladı ekenmiz. Biz uğullar akmak boladı ekenmiz. Men közüm ötkenden keyin bilesin deçi le. Adatta atam ошол кора жактан келип алам деп чакырчу. Ошол балам деген сөзүн сагынып келем. Sağım. Hiç vakti kayaş aytpagıla deyt elem. Koldan kelişinçe apaga kızmat kılış gerek, apanın atilini alış gerek. Apa insan pende, al kemçilik keltiret, al dağatı getiret. Bирок al apa. Ошондуктан men aytat elem apalar daima tezde telefon çalıp turuş gerek. Koldan kelgen azırak nerse menen de sүйүнүп turuş gerek. Antken apalar bizden көп nerse talap kılbayt da. Kede biz ayaldarыбызга, baldarыбызга bölgön karajattan, bölgön көңүлдөн dagы andın o nesi az nerse bolsa da bирок көңүл bölө turgan bolsa apalar kadimkidey алар сүйүнөт. Bizde apabızca çıkmayabайт, başka bir tuğandar, başka dostlarımız. Hiç kim apabız çarık bizde ayat. Ошондуктан apabız gözü türü ubagında koldan gelen kızmat atkarış gerek. Kançalık kızmat kılsan deli bari bir apa ötüp ketkenden keyin adam ökünüp kalat eken deyt elem. Apası barlar baktılуу adamдар. Ата-энесинин көзү барында ошолорду бактап билиш керек, сыйлаш керек, урматташ керек. Кийин бир убакыт келет, өкүнүп каласың. Дайым көңүлүн көтөрүп, жакшы сөзүн арнап, жакшы белегин берип, белек кандай болбосун, кымбат болобу, арзан болобу, деги эле ошол апабызга кандай белек бербейли, кандай бир нерсе алып бербейли, чындыгында апа ошол баланын жакшылыгын, жакшы сөзүнө, жакшы мамилесине аябай муктаж чындыгында көргүсү келет. Enesi bardın öresi var. Enen egerde bul dünyada tiri bol oturgan bolsa, beşten tutkası senin kolun. Ошондуктан biz enebizge jakşı mamile kıla bolsak, günüge 50 wagt namaz okuydu. 365 gün oruç tutkarmaydı. Bирок enebizge tatıklı hizmet kıla bolsak, beşten jıtın başыбызda биздин dinimiz үйрөтүп турат да. Ошондуктан мен ойлойм, ушул ibadаттын туу жок энеге кызмат кылуу болсо керек да.
Бүгүн энеси барларга мен айтат элем, бүгүнкү мүмкүнчүлүктү туура пайдалан. Энеңе кызмат кылып, Кудайдын ыраазычылыгын тап. Бүгін мені көрген мұсылман бір туғандарым айтарым, тирүүдө сыйлайлы, урматтайлы. Кээде насаат айтса, капа болуп, кээде жактырбагандай эме кыласыз. Атадан артык эч ким болбойт. Ата эч качан жаман болуңду каалабайт. Жашоодо ата дайым өзүдөн да жогору, өзү жетпеген ийгиликке жетсин дейт. Атанын ыраазылыгында Алланын ыраазылыгы. Ата разы болбойынча Аллах Таала разы болбойт. Атасы тирүүлөргө айтарым, сыйлагыла, урматтагыла, алкыш батасын алгыла. Эртең күнү өкүнүп калбастан ошол колубузда бар алтындын эмес, алтындан да кымбат болгон ошол улуу инсан, ата деген инсандын батасын алып, ыраазычылыгын алууга үндөп кетмек элем. Ата-эне бар болсын, бар болгондорго айтар элем. Кадырына жетсеңиздер, атаны уксаңыздар, барды дебесеңиздер, көңүлүн алууга аракет кылсаңыздар, себеби алардын дагы өмүрү канча калганын билбейбиз. Мен жалпы атасы барлар, энеси барлар бактылуу инсандарсыздар деп айтам. Кадырлап калыңыздар, сыйлап калыңыздар. Анткени бул ата-энелер чындыгында бүгүн сиз менен биздин кызматыбызга муктаж болуп отурушат. Аллах Субхану ва Таала атага бир нерсе берген. Ал эч кимде жок. Ата уулга дуа кылса, Аллах Таала пардасыз кабыл кылат. Ушуну атага берген. Эгер уулуна наразы болсо, этеги көчүгүнө жетпей өтөт ал бала. Президент болсо да. Уулуна ыраазы болсо, ата, ал кедей болсо да бактылуу жашап өтөт. Мен мына биздин кыргыздын кайрадан намазга кайтып, кайрадан дин менен жашап атканын айтам. Ушу аталар дуа кылган экен бизге бир кезде деп айтам. Бул уул болду да атасынын дуасын алып калбаса, бул бактысыздык. Ошондуктан атасы тирүүлөргө ошону көрөр замат чуркасын атасына. Көрөр замат чуркасын. Видеону өчүрбөй туруп чуркасын. Өзү биякта ресторан тандап тамак жейт, атасынын балким жерге кепчи жоктур. Айылда. Балким ал муктаждыр. Ата уулга муктаж болот экен. Мен азыр ушуну сезип атам. Өзү да күйлүү күчтүү турган менен уулга муктаж болот экен. Мына Мыктыбектин арманы. Демек атам мага муктаж болгон турбайбы? А мен атам жайында, колунда бар, мүмкүнчүлүгү бар, иштеп жүрөт деп жүрө бердим да. Көрсө муктаж болот экен. Бирок аны айтпайт экен бул. Ата деген ушундай, айтпайт экен. Аны мага окшогон кашек уулдар сезбей калат экен. Не бир сезимтал болуш керек, ата муктаж болуп атканын, уулуна муктаж болуп атканын сезген. Сезбесеңер мага окшогон кашек болсоңуздар да, мен сөзүм ишениңиздер, барыңыздар, атаңыздар муктаж кадыр. Ата жаш болсо да, кар болсо да муктаж. Барыш керек. Бул дүйнө бизге чейин болгон, бизден кийин да болот. Ата болбойт. Ата жок. Насихатым ушу.